Соңғы 5 айдан бері қамақта жатқан журналист Ақтілек Қапаров өз қатында қылмыш іші Темиров Лайф жана Айт-Айт-Тесі каналдарына шыққан видеоға байланышты қозғылғанын, ал өзі аталған редакцияларда былтыртан бері іштебей тұрғанын, аны қоғамшылықта билік өкілдері де жақсы білерін жазған. Бірақ қаға қарабай өзі жана бұл редакцияларда іштебеген башқа журналистердің қармалышын Қапаров кесіптік іші менен байланыштырады. Мені өзімдің журналистік ішім үчін депутаттарды жана атқаминерлерді айыппұл төлөгө мажбурлаганым үчүн куугунтукка алып жатышат. Мені өлкөнүн жогорку жетекчилеринин коррупциялык схемаларын ачыктаганым үчүн куугунтукташууда. Мени токтоосуз түрдө номер биринчи тергөө абагынан бошотууну жана мага карата куугунтукту токтотууну талап кылам. Мен мага каршы жасалып жаткан бул башаламандыктарга каршымын жана колумду кескилеп жатам. Темиров Лайф редакциясынын жетекчиси Махабат Тажибек кызынын тергөө абагында сабылышы боюнча фактыларды, ошондой эле кармалган акын Аскат Жетигендин кыйноого алынышын эске алуу менен менин өмүрүм жана коопсуздугум үчүн президент Садыр Жапаров, күч кызматтарынын жетекчилери Камчыбек Ташиев менен Улан Ниязбеков, башкы прокурор Курманкул Зулушев, министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров жана башкалар жеке жооп беришет. Адвокат Самат Мацаков Капаровтын журналисттерге жолдогон бул катын 28 май күнү Бишкек шаардык сотуна барганда өзүнөн алганын билдирди. Ал 31 майда номер 1 тергөө абагына барып, Актыле Капаровтан кабар аларын да кошумчалады. Порезал себе руку относительно, резал ли он себе вены? Ал колун кескилеген, бирок кайсы колун кантип жана кандай кескилегени тууралуу менин маалыматым жок. Азыркы тапта иш тергелип бүтүп сотко өттү. Тергөөчү Капаровду чакырбагандан сырткары тергөө амалдары жүргөн эмес. Мен бул тууралуу өтүнүч келтирип иштин материалдарынын көчүрмөсүн берүүнү талап кылгам. Бирок менин мындай өтүнүчтөрүмө Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын тергөөчүсү Байышев эч кандай реакция жасаган жок. Анын аракеттерин тергөө судьялары мыйзамсыз деп тапканына карабай, ал актыларды ишке ашырган эмес. Себеби Байышев иштин материалдары менен таанышканда мага билдирүү жибергенин айтып жатат, бирок ал чындыкка дал келбейт. Ал соттук чечимдерди аткарбаганынын өзү эле кылмыш иш. Биз азыр акыйкатчы институтуна кат даярдап жатабыз. Анда алар өз укугуна таянып, текшерүү иштерин жүргүзүшү керек. Капаровтын каты бүгүн 30 майда социалдык тармактарга жарыяланган соң, Акыйкатчы институту азаттыкка номер 1 тергөө абагына кызматкерлерин жибергенин билдирди. Анын жыйынтыгы менен маалымат бериле турган болду. Бир сааттын ичинде эле маалымат чыкты. Биз тез арада өзүбүздүн тиешелүү кызматкерлерди жибердик. Эми биз катты азыр көрдүк, туура эмес күнү койду деп андай маселени коюп атпайбы? Биз болсо тергөө амалдарга анан күнөөлүү же күнөөлүүбү деген эмеге кире албайбыз. Аны деген сот чечет. Биздин акыркы маалымат боюнча аларга карата кылмыш иши сотко уже жиберилген. Сот уже караш керек. Ал ошо жана коюлган маселелер боюнча ал только соттук кароодо изилденет. Вот ошо колум кестин боюнча биздин балдар барат, көрөт, текшерет. Анан болгон эменин баарын фиксация кылып, анан биз дальше уже ошонун эметет башка тиги чараларды көрөбүз да. Если жанагы колун кессе, аяктан биздин балдар акт түзүп, анан ошо акт Теле Капаровтон түшүнүк кат алат. Түшүнүк катты алганын, анан ошо материалдарды топтоп, кайра эле ошо башкы прокуратурага жөнөтөбүз текшерүүгө. 30 майда жаза аткаруу кызматы Капаровко байланыштуу маалымат таратып, анда камактагы журналист 28 майда сот залына кирип бара жатып, калемсап менен колун чийгилегенин билдирди. Ошондой эле мекеме Капаров абак бөлмөдөгү жашоо шартка доосу жок экенин ооз эки айтып, түшүнүк кат жазуудан жана медициналык кароодон өтүүдөн баш тартканын кошумчалады. 16 январда Ички иштер министрлиги Темиров Лайф медиасынын мурдагы жана азыркы 11 кызматкеринин үйүн тинтип, өздөрүн кармап кеткен. 17 январда Бишкектин 1 май райондук соту аларды 13 мартка чейин камакка алган. Кийинчерээк түрдүү себептер менен 7 журналист үй камагына чыгарылган. Ушул тапта 4 журналист камакта жатат. Платформа Действий Медиа Кыргызстана деген бар, ал жакта жетекчилиги бар. Демилге түшүп платформадан бардык журналисттер, жарандык активисттер, НКОнун өкүлдөрү бир кайрылуу жасалыш керек. Анткени бул абдан мындай кооптуу нерсе, коркунучтуу нерсе. Президент менен жолукканда да айтканбыз, бул журналисттер мындай террористтер эмес, коомчулукка коркунучу жок, эч жака качып кетпейт. Ошон үчүн кое берип койсоңуздар эле туура эле болмок, арасында аял кишилер бар, жаш балдар бар, абакта кармагандын кажети жок деген ойлорду айтканда бир нече журналисттер кое берилди. Эми мен ойлойм, дагы бир жыл кайрылып, жаш балдарыбыздын өмүрүн кыйып койбойлук деп кайрылуу болуш керек деп ойлойм. Бийлик менен бир диалогко келип, ошону сүйлөшүш керек деп ойлойм.
Ички иштер министрлиги Айтайт Тесе жана Темиров Лайф баракчаларындагы массалык башламандыктарга чакырык жасаган материалдарга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин массалык башламандыктар беренесинин 3-чү бөлүгү менен иш козголгонун билдирген. 11 журналисттин бүгө чаралары Бишкектин 1 май райондук сотунда каралып келди. Алардын иши 28 майда Ленин райондук сотуна берилди. Журналисттер коюлган айыпты четке кагышкан, бир катар эл аралык жана жергиликтүү уюмдар бийликти эркин журналисттерди бошотууга чакырууда. Кундуз Кызылжарова, Нурлан Бешибаев, Азаттык, Бишкек.